Так, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кымбаттуу мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Күн желеси каналы кайрадан Сокулуктагы жылкы базарда. Бүгүн мына погода ачык, жылкылар дагы көп, алармандар дагы көп, базар кызып атат. Бул чыгарылышта биз сиздерге мына чарба жылкылардан, майда тайлардан, чоң тайлардан көрсөтүп, бээлер алдыбыздан чыкса, мына бооз бээлерди көрсөтүп, андан кийин чоң айгырларга өтөбүз. Мен азыр мына күн чыгыш тарабында турам, жаныбызда уйлар турган навес. Мен ушул жерден баштап, арадан тандап тандап бир бир бааларын чагылдырабыз. Назар салыңыздар, аягына чейин көрүңүздөр. Так, мына торутай көрдүңүздөр, а жалы, куйругу кыркылыптыр. Эки жигит кармап турат, жанында жерде тай менен. Канча сурап атасыңар бул тайга? 40 000 сом, а кичинекейгечи? 40, а могусу 45. Бул 45 000 сом, а эки тай экен, 45 000 сом дейт. Сиздин чарба тайчы, байке? 42,5. 42,5 миң сом, а темир көкчү, темир көк? Алды ошол. Бул дагы 42,5 миң сом дейт. Могул жерде тору тай турат. Сиздин тору тай канча болуп кетти, байке? 50 000, э, ургач. А сиздики эркек, алар экөө тең эркек, ургач экен. Так, бул бурул тай, кулагы узун, сулуу тай, арты кең экен, көрдүңүздөр. Мына желкеси менен арткы соорунду карасаңыздар, арткы соорундар бийик, демек күлүк жылкы. Күлүк жылкылар ошондой болот, арты бийик. Канча сурап атасыз буга? 45. 45 000 сом. Эркек, а? Эркек, жакшы. Кай жактын жылкысы бул? Воронцовка, чүйдүк экен, а? Жакшы, 45 000 сом. Номерди айтың болбосо. 0501. 0501. 0920. 092003. Мына ушул тай, туугандар. Бул эле жабага окшойт, чакан окшойт. Жакшы, мен аралап туруп, мына байталдар кимдики болду экен? Байтал канча жерде, байтал сиздики, колуңуздагы? 55. Колуңуздагыбы, э? Бир көрсөтөйүнчү. Могу жерде байтал 55 000 сом дейт. Бул жактан аралап туруп көрсөтөйүн. Келин, бул кунанбы? Кунан байтал, кунан байтал. Аркы тору байтал, а сиздики тору байтал. Канчадан сурадыңыз булар? 70, 55. Тору 70, жерде байтал, кунан байтал 70 000 сом дейт. Мына торуну 55 000 сом дейт. А мына жерде темир көк бээ турат. Так, бээби бул, байталбы, байке? Кунан байтал, а? Канча сурадыңыз буга? 90 000 сом. Жакшы экен, мына кунан байтал. Ооба, быйыл токтойбу бул эми айгырдан качырса? А бул эркекпи? Мага байталдай көрүндү көзүмө. Так, мына этте, ух, мына камаздагы тизилген чарба тайларды көрдүңүздөрбү? Катары менен бир 20дан ашык окшойт. Уху, кай жактан алып келдиңиз тайларды, байке? Кай жерден? Беловодскийден. Беловодский экен, а? Канчадан сурап атасыз буларды? 45 дейт. Жалаң эркек, а? Жалаң эркек. Байлаганга экен да булар, апарып, э? 45 000 сомдон дүң сатылат экен. Булар эми талаада эле жүрдү да? Талаада эле жүрдү. Жакшы. Чарба тайлар. Көрдүңүздөрбү? Катар тизилип. Арасында кээ бирлер ургачылар да бар экен. Мына кара бээ турат, бооз окшойт. Канча сурадыңыз, байке, бээге? Сатып алдыңызбы? Бооз бекен? Канча айлык экен бооз? Майларга туйт. Майларга туйт экен. 108 000ге алып тур мына ушул бээни. Жакшы. Могу байтал дагы сатылды. Байтал канчага кетти? Байталды Канчага алдыңыз байталды? Сатылды. Канчага саттыңыз? 67-ге. 67, а? Кунан байталбы? Кунан байтал, мына сындуу байтал экен. Жакшы. Сатылды. Жакшы. Сиз алдыңызбы? Так, мынау бээ бар экен. Эч ким билбедим. Байталдар көбөйүп калыптыр базарда. Жакшы, азыр бээ сезон келди да. Мынау тайды 48ге алыптыр, а? Жакшы тай экен, ургачы. Бир жаш, жашка жашка. Жашка бир жаш. Ооба. Жакшы. Айланып айланып сурай берели, а? Кайга кетет дейсиз? Спартак, Чыңгыз деген бала алдыдан кой. Ана. 48. Спартак деген айыл жалаң гладиаторлор жашайт. Кайсы районда ал? Московский. Московский район. Спартак деген айылга кетип атат экен. Жакшы, ургаачы байтал экен, э? Сиздин тайчы? Бир жашасыз да? Ошол айылдан, э. Спартактан. Так, мынау Беловодск эми. Мынау кулак менен мынау тумшукту көрдүңүздөрбү? Күлүк жылкылардыкындай экен, а? Линия барбы, жок? Жок эми. Линия жок, бирок эми жакшы айгырлар жылда эле кошобуз да. Эми чүйдүн бээлери, чынын айтканда, полукровка бээлер, а? Булар Аралашып кеткен. Булардын энеси полукровка. Аралашып кеткен. Аталарын деле эми жылда эле алып келебиз да, жакшы жакшылар. Мына өзү күлүк жылкы, мына могу желке менен желке. Анан арты бирдей болот, э? Арты өйдөрөөк болуш керек. Арты өйдөрөөк болуш керек. Ооба, күлүк. А мынау кыргыз карабай жылкылары болсо, таза Карабай карабай. эле, да. Желкеси теп тегиз болот. Бирок бели катуу болот алардын. Ошаягы. Жакшы, буга канча сурадыңыз? 65 сурады. 65 миң сом келишкен. Ургачы бул, а? Ургачы. Ургач. 65 миң сом дейт. Могу бул айгыр бекен, бээ бекен, а? Бул байтал беке, Темиркөк? Канча сурадыңыз буга эми? 85, а? Тууганбы? Эми качат, э, жазда. Жазда токтойтун. Бою бийик экен. Караңыздар. Бул тору байталчы. Бул да эми качат, а, бул дагы? Бул да эми качат экен, тору байтал. Бир аз чаканыраак, көккө караганда. Кайсыны? Алдыңызбы, саттыңызбы? Сатып атат экен. Мына жерде жылкы, бул эркекпи? Эркек. Жазга кунанбы? Кунан чыгат. Кунан чыкма экен. Жакшы. Канча сурап атасыз буга? 90 сурап атам. 90 миң сом сурайт. Мына айтсаңыз да боло берет. Мен буттарын көрсөтөйүнчү мына. Айтсаңыз дагы болот. Буттары таза. Сен ары качпай, ушуну үркүп кой де. Кана, мына бийигирээк жерге чыгарыңчы. Мындан алып алып. Жакшы, үйдө бир аз байланып туруп, 90 миң сом сурайт. Арты мына. Аркы соорундары кең жылкы экен. Реклама кылайын. Буну бактыңызбы үйдө? Не кылдыңыз? Багып тура, номерди айтып бериң анда. 90 миң сом сурайт. 554 0554 70 70 45. 70 70 45 дейт, ha? Антондо. Аттардан. Военный Антоновкада турат экен. Жакшы. Бурултайга канча сурадыңыз, байке? 30. Эң арзан тай сиздики окшойт, а, базарда. Жакшы, чарбага багаштар. Жашына ылайыктуу эң арзан меники да. Сиздики канча? Бере турган айтайын. 33 миңден берем. 33 миңден ушулар да. Тиги бурулчу? 33 миңден. Шап алып коюңуздар мына тайларды. 33 миңден бар, тай арзан. Буларды бактыңызбы? Жакшы, багып тур. Сокулук базары. Могу Темиркөк байтал. Бооз экен. Кең байке, о, сизди көрсөтпөй, сүйлөй берем. Та канча сурадыңыз буга? 120. 120. Бооза тууйн деп тур, а? Жакшы. Бир айдын ичинде тууйт экен. Эрте тууйт экен. Сокулук базары. Ана, айтты, жакшы тай турат. Темиркөк тайды көрдүңүздөрбү? Зор тай экен. Сиздерденби? Ким? Сиздиби? О, Темиркөк тай сиздики, а? Мына тай зор тай экен, көрдүңүздөрбү? Темиркөккө канча сурап атасыз? Мына четтик. 50. 50 миң сом, а? Жакшы нерсе экен. Мына ушу жакшы жаныбар, кооз жаныбар экен. Ушу Темиркөктү 50 миң сом сурап атат. Так, мына бул жакта порода тайлар тизилет. Мына Кыргызстан булуңгусуна керчү КАМАЗдар жакта. Мен могул жакта байталдар тизилип турат. Ошолорду көрсөтүп туруп, андан кийин ошол жака өтөйүн. О. Мына бооз байтал. Байтал канча сурадың? Эс жок. А, эс жок экен, а? Мына жерде байталчы. Баасын бериңиз. Да жакшы бээ экен, а, мына жерде байтал. Так, мыногу айгыр. Кара айгыр. Канча сурадыңар буга? 160, а? Канча жаш? 7 жаш, мына зор айгыр экен. Так, о, кашкатай. Тайга канча сурадыңыз, байке? 55. Көкүрөгү кең экен тайдын. 55 000 сом. Так. Мынау кара айгырды сурайлычы. Карагерге канча сурадыңыз, байке? 250. 250, а? Эмне? Кан барбы, эмне бар? Кулагы бар, үйүрү бар, бүт. Улак, үйүрү бар дейт, а? Жашы канча мунун? 8 жаш. Үйүргө коюлуп атабы азыр, э? 250 000 сом сурайт экен. Так, мынау кайсы тебет? Могу? Мынау тай кимдики? Так, кулагы узун, мойну узун, бою да узун. Сандарды көрдүңүздөр арттарына. Артын көрдүңүздөр, кең экен. Канча сурап атасыңар буга? 55 000 сом, а? Ооба. Ооба. Так, 55 000 сом сурайт экен. Номерди айтып койгула, каяктын тайы бул? Сокулуктук, а? Номерди айтып кой. 706 76 50 38. 706 76 50 32 экен, а? Мыногу жакшы тай экен негизи. Бул жактан карап коюңуздар баштарына. Эмне? Кечинде чыгат. Обедтен кийин почти. Ой, мынау ак бейлерди көрдүңүздөрбү? Жакшы. Канча сурадыңыз, байке, буга? 75. Быштыбы? Бышты экен, а? Багылдыбы үйдө? Үйдө бактыңызбы? Ооба, 3 ай бактым. 3 ай багылыптыр. 75 000 сом сурайт ушуга. Бышты экен. Так. Бу айгырбы, байталбы? Айгыр. Айгыр, жана колтугу чоң экен, а? Кең колтук экен. Канча сурадыңыз, байке, буга? 150. 150 000 сом. Бул бейлер кимден болду экен? Бейлер алындыбы? Охо. Бар, э? Ар жакта адамдар. Чоң бейлер экен. Алыныптыр, кайра сатылат дейт. Жакшы. Мына эти жаш. Стакровкада реклама. Кайсы не? А, бул жак байкенге, а? Байтал. Бул канча сурап атат экен буга? 200. Бул эмне, ютубка чыгабы? Ооба. Бул 200. Кең сиздикин сурайчы, жаман кооз нерсе экен, а? Полукровка. Не менен смеш полукровка болсо? Атасы мындай эле эми айылда. Бул баары данчак аралашкан окшойт, а? Жок, агай. Жарылышкан эмеспи? Бирок кулактары ошого окшош кетет экен, баштарычы. Так, бул тай мына курсактуу жылкы болот экен чоңойсо. Мына желкесинен арты бийик. Канча сурап атасыз буга? 50 000 сом. Ох, мынау тортай. Так, мынау желкеси тегиз нерсени сурайлычы. Канча сурап атыптыр? Таксыр, буга канча сурап атасыз? 80 сурап атам. 80 000 сом, а? Жакшы. Полторашкабы? Полторашка. Жылман нерсе экен да. Күлүк. Териси жука. Майли азыр. Каратайга канча сурадыңыз, байке? 55 000 сом, а? Башы зор. Кочкор тумшук болот окшойт чоңойсо, а? Жакшы. Мынау дагы ошондой кочкор тумшук болот экен. Так, тортайга канча сурадыңыз? Бул кайсы канал? Күнжелес деген. Я. 80. 80 000 сом. Күнжелес деген. Күнжелес, мени тартып койчу, брат, мындай кылып. Кой. Азыр мына көрсөтөйүн, номерди айтасыз. Мынау тортайды караңыздар, арты кенен, мынауңку да ошондой экен. О, чаттары өтө кенен тай экен да. 80 дедиңиз, а? Жакшы. Көкүрөктү караңыздар, 7 айлык. Так, номерди айтың. 0508 0508 07 07 05 44. 05 44 дейт. Жакшы. Мен порода тайлар жерге келдим. Мынау кишини көрдүңүздөрбү? Чакырып атат. Не? Үйдө неме экен? Машинада. Машинада бүт бар. Так, кайсын алып чыктыңыз? Бирөө, экөө, үчөө алып чыктым. Канчадан, байке? Карагер, Көктай. Тортай. Ошо баланы тартып койсуң, бала. Кайсы бала? Мына коюң, колду кармоо. Мынау тортай. Үч тай экен. Кең. Айкым, айттым, булар кайсысы полторашка, кайсысы эме, каяктан келген? Мына тору 1 жаш. Волгоградтан келген. Волгоград. Бирок жаман чоң экен, а? Чоң. Жон. Бул бурул көкчү? Бурул көк Волгоградтан келген. Бул кунан. Бышты болот. А, бышты болобу бул? Тиши бузгандыр, турусын айтыш керек. Бышты болот, тишини бузуптур. Бул кунан, а? Тору. Местный. Местный экен, а? Ага. Так, бааларын айтып бериң. Балары мынау 100 000. Тору 100 000. 150 000. Мынау 150 000. Мынау 138 000. Мынау 138 000. Бул кыргыз. Кыргыз жылкы. Местный. Местный. Жакшы. Экөө Россия, бул полторашка экен, а? Бул жаман моюндары чоң экен, э. Көкүрөктөрү ham чоң мына. Мына. Мына көкүрөк болот. Көкүрөктөр бул. Бул кумуш. Канча экен бул эке? 138 000. Так, зор нерселер экен. Канчага бербей койдуңуз буларды? Местный. 120га бербедим. Торунубу? Наркылары сурабадыбы? Жок, 32. Так, номерди айта бериңизчи. Билайн бошка. WhatsApp. Билайн айтып коеюн, э? 79 менен. 0779 10 26 26, баягы Лакин байкең. 10 26 26. Зор тайлар экен. Үч тайды сураптыр. Мен бул жака жылдым эми, караңыздар. Ох. Так, мына этте эки тай турат. Мыногу тай экен, а? Торго канча сурадыңыз байке? 60 000 сом дейт. Могу кунанбы? Кара. Полторашка. Полторашка экен, а? Ох. Бул жакшы нерсе экен, а? Бул карагачы, кичинекей кара кел. 60. Чоңго канча дедиңиз? 110 000 сом. Артынан да көрсөтүп коеюн. Мына карага кызыккандар болсо, азыр мен телефон номерди алып калайын, чалыңыздар. Устар. Так, номерди айтыңызчы, аке. 0778 40 17 84 дейт. Мына ушундай, туугандар. Так. Сиздики ургачыбы? 2 жаш. Кунан байтал, а? Канча сурадыңыз буга? 85. 85 000 сом. А, этке. Байлап тур. Даталарын айтып кетпейт экенсиңер, э? Бул эме, кайсы эме? Күнжелеси деген. Ошону көп көрөбүз да, датасын айтып жазып койбойсуңарбы? Эми датасын сиз чыкканда астында көрүнүп турат го качан чыкканы. Канча? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Иштер болуп атабы? Эркек, ооба, эркек. Так, көрсөтө берели, мына данчак тай. Эркек экен, а? Эркек. Көчтө данчакпы? Кахарман Франциядан келди деп тийишет, а? Канча сурап атасыз, Алтынай? 65 000 сом. Канча айлык бул? 7 айлык айтып. 7 айлык. Бул номерди айта бериң. 72 менен. 0772 88 88 57 57 10. Үйдө да тайлар бар. Канча баш? 5 баш. 5 баш, чала бересиздер. Сокулукта мал базарынын алдында турат. Бул айгырбы? Айгыр. Жерде айгыр багыпсыз, а? Канча ай кармадыңыз? 3 ай. 3 ай. Казы чыга элек да эле, а? Болуп калды. Жакындап калды. Азыр сойсок казы жакшы чыкпай калат. Чыгат дейди бар. Чыгып калат дейт. Жакшы. Канча сурап атасыз буга эми? 120 000 сом. Тойго үчүн 120 миңге жылкы алып соясыздар. Так, чарба тайлар. Канча ай кармадыңыз сиз? 2 ай бактыңыз, а? Жакшы. 2 айда тайдын казысы чыгабы, чыкпайбы? Канча сурап атасыз буга? 75 000 сом сурайт. Тору тай, бурул тору тай. Сиз канча сурадыңыз, байке? 65 сурап. 65. Эркекпи? Эркек. Эркек экен, а? Жакшы. Жакшылап тартып түштү. Так, жерде тай, тору тай, эки тай мына диңилдеп турат. Жабак окшойт али булар, а? Канча айлыктар? Жаш боло элек. Жаш боло элек. Мына тай болуп калыптыр. Кичине арыгыраак экен да буларыңыз, а? Негизи тайды семиртип койсо дың болуп вид көрүнүп калат. Так, канча сурап атасыз буларга? 60 65. Кайсысы 60, кайсысы 60? Тору 60, жерде 65 000 сом экен. Дачасы да турат булар, а? Дачасы да. Дачасы да эмес, ушул жерде Сокулукта. Сокулукта турабы, а? Болду, номерди айт. Азыр номерди айтсаңыз, мен айланып. 77 менен. 0777. 36. 36 96 69. Мына эки тай, көрүңүздөр. Сиздин кара тайчы, таксыр? 47. Ургачыбы? Эркек. Эркек ба? Жакшы, үйдө балдар менен жатат. Үйрөтүлгөн, үйрөтүп. Үйрөтүп коюптур. 47 000 сом сурайт. Ана ушу, көрүңүздөр. Ох, өтүп кетейин. Могу сиз канча сурап атасыз? 60 000 сом а, кара тай. Ой, ой. Эми биз булушуна келдик. Могу бурул тайды сурайын. Сиз канча сурап атасыз, байке? 80 000 сом а? Жоон ат болот экен чоңойсо. Өзүбүздүн тайлардан сурайынчы. Могу чоңго канча сурадыңыз, чекедеги? Чоңун 55 деп сурадым. 55 000 сом. Ортодо кичинекейчи? Ортодо кичинекей ургачы. Ургачы. Аны 40 деп. 40 деп атасыз. 35ке бере берейин деп атат экенсиз да? Кудай буйруса. Буйруса. Бул жердечи? Жердени 45. Жердеңиз кичине сындуу экен. Көрдүңүздөр. 45 дедиңизби? 45 000 сом сурайт экен. Ох, касканал. Күн желести. Бул жерде кашка канча сурап атат экен? Так. Мына жакта алыныптыр, а? Сиз жерде кашкаңыз канча сурадыңыз? 40 сурадым. 40 000 сом, а? Эркек, а? Эркек. О. Мынагу жерде тайлар алыныптыр. Ким алды муну, э? Вы купили, да? По сколько купили? По 45? 45 000 сомдон алып тур мына. Ох. Но канчага алдыңыз тортайды? Секрет болбосо. Же саттыңызбы? 40 алдым. Сиз алдыңызбы? 36-га. 36-га. Мына тортайды 36-га алып тур, а? Жакшы. Биз мына уйлар тарапка келип калдык. Бул жерде бир канча саналуу эле тайлар калды. Мыналар сурап коет. Кара тайга канча сурадыңыз? 38 сурадым. 38 сом. Эркек, а? Эркек. Эркек. Жерде тайыңыз канча? 35. 35 000 сом. 33кө берем дейт. Этте 3 тай калыптыр, а? Чарба тайлар. Коркпоң, байке. Түшпөйт бетиңиз. Специалистпиз го. Илешпейт. Тору кашка канча болуп кетти? 55. 55 000 сом. Эркек, а? Эркек, тазагандуу. Не порода бул? Американец, англичанин болушкан. Энеси англичанин, атасы американец. Энеси англичанин, атасы американец дейт. Сиздин тортайларчы? Күнжөлө. Ооба. Сиздин тортайларыңызчы? О, байке. Тортайларыңыз. Сатылбайт, байке. Ютуберлерге сатылбайт. Айта бериңиз. Тамаша. 26 500. Атат 35. 35 сурап атасыз. 35 000 сом дейт. 30 000 сом сураган. Бир эле тайды көрүңүз базар боюнча. Так, көрдүңүздөр. Бул Сокулук жылкы базары. Мен кайра уйлар тарапка келдим. Видеону пауза кылайын дагы, базардын этек тарабын өтүп туруп, ал жактан мен чоң айгырларды көрсөтөйүн. Могул жерден баштайын да, мына бийик жерде айгыр турат. Буттарын караңыздар. Канча сурадыңыз буга? 180 сурадым. 180. Жашычы? 8 жаша. Бою канча чыгып калат? 170ке чукулдап калат, а? 180 000 сом сурайт. Жерде тайбы? Тең. Так, жерде тай. Муну тарттым мен ба? Иә. Муну тарттым. Качан? Тарткан жоксуң, кетип калдың го терден алып. Жанагы турбада байланып, же бир ачкаңыз тарттырдыбы? Жок. Ал башкабы жа? Макул. Жерде тай экен, жазга канча? 1 жаш болобу? Жок. Азыр 1,5 жаш. Полторашка. Жерде сатылат экен. Канча сурап атат? 90 дедиңиз, а? Срочно сатыш керек. Телефон номер. Макул, айтың. Ох. Номерди айтып коюң. 0700. 0700. 139. 139. 798. 798 дейт. Болду, чала бересиздер. Английский аралаш да. Курсактуу жылкы экен өзү дагы. Так, мына жоон тору канча экен? 150 000. А жашы кандай мунун? Эки асы жазга. Бул полукровка, эмне, аралашма, көкүрөктөр башка, арты башка, башы башка го. Жакшы. Могул жакта мына навесте чоң айгырлар болот. Бул жакта кагыштырып көрөт, лоп-молопко салып көрөт, ортого салып көрөт. Ушул жерден жылкыларды көрдүм. Жээде айгырлар турат бир жерден. Канча сурадыңыз буга, бай? 110 000 сом. Жашы кандай мунун? 6 жаш, 3 асы экен. Сиздин жерде айгырчы? 170. Жашын айта бериң. Көкүрөгү таш экен, а? 4 асы. Неге чабасыз муну эми? Аламан? Жакшы. Көрдүңүздөр көкүрөктөрдү. Мына күнгө туруңчу. Мына ушул айгыр экен. Келишипти. Канча, 170 сурап атам дедиңиз? Баасын канча сурап атам дедиңиз? 170 000 сом, 4 асы дейт. Так, сиздин жерде айгырчы? Жалал-Абадтан келди азыр. Азыр келди. Үйгөбү? КамАЗдан тосуп алдыңызбы? 250 миңге алынды. Алдыңызбы? Алыныптыр мына, Жалал-Абадтан келиптир, КамАЗдан түшүрүп алыптыр. 250 000 сомго. Жашы кандай? Жашы кандай экен? Жашы 3 асы. Аламанга чабасыз? Аламанга чабылган. Жакшы. Хо-хо. Так, мына могул жакта бир канча жылкы турат. Көрдүңүздөр, буларды көрсөттүм, мыногу жээделерди көрсөттүм. Могул жакта такалап атат. Сурап коеюнчу бир. Тетип темир көк турат. Комплект канчадан кагат экен? 1200, 4 кагы берет. Така ичиндеби? Така ичинде 1200дөн. Жакшы. Бул ага өзү дайым Сокулук базарда такалайт. Так. Мен айлана берейин, айлана берейин. Канча сурадыңыз муну? 140 000 сом жээде айгыр. Бүгүн жээде айгыр базарга өтө көп чыгыптыр. Так. Мына бүтүп эле калды базар. Көк айгыр канча байке? 150. 150. Жашы кандай мунун? 5 асы. 5 асы, э? Карабайырбы бул? Карабайыр. Кыргыз карабайыр. Буттары жоон. Орто бой. Көрдүңүздөрбү? Аламанга өтө жаны бышык. Күлүк жылкы окшойт да. Жашы канча байке? 2 асы, э? Канча сурап атасыз буга? 150. 150 000 сом. Күлүк сымал экен. Не улакка чаап атасыз муну? Жер улакка түшөт, тайказанга чабат. Жер улакка түшөт дейт, тайказанга чабылат дейт. Так. Бу кашка алындыбы? Канча сурап атасыздар? 180, а? Башы геркулестикиндей экен. Жашы канча ана мунун? 7 жаш. 4 асы. Так. Мынау ак боз айгыр, көк айгырды. Канча сурап атасыз байке буга? 200 000 сом, а? Жашы кандай? 4 жаш. Бою бийик экен. Көрдүңүздөрбү? Буурул сымал экен да. Так, бул Сокулуктагы мына айгырларды көрсөттүк. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, туугандар. Биздин видеого класс басып, комментарий калтырып, жакындарыңыздар менен бөлүшүп туруңуздар. Каналга катталып кетиңиздер.